Силерге азыр сонун бир жашылча жөнүндө айтып берем. Ал жердин астында өсөт. Картошка. Барбы, балдар? Бар болуңуз, Азаматсыңар, балдар. Бүгүнкү майрамыңар менен куттуктаймын. Мен, балдар, өзүм жалгыз келген жокмун, дагы бир коноктор бар. Ал кайсы коноктор экен, азыр көрөбүз. Силер бир жылда канча мезгил бар, билесиңерби? Азаматсыңар. Азыр кайсы мезгил? Саламатсыңарбы, балдар! Мен Күз болом. Силерге белектерим менен келдим жана дагы мен силерге конокторум менен келдим, балдар. Силер билесиңерби, күз мезгилинен кийин кайсы мезгил келет? Күз. Кыш мезгили келет, э? Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү балдарым! Мен Кыш ханышасы боломун. Мен келген мезгилде жердин бети аппак болуп, кар болуп, аба муздайт, а? Кыш мезгилинен кийин кайсы мезгил келет? Эжеке. Салам, достор! Салам, эжеке. Мен жаз мезгили боломун. Мени жакшы көрөсүңөрбү? Мен келгенде жердин баары гүлдөп, бак дарактардын баардыгы жер жашылданат. Билесиңерби, мен дагы бир конокту чакырып келдим. Аны чогуу чакырайлыбы? Ким болушу мүмкүн? Жай, анда келгиле, жай. Саламатсыңарбы, балдар! Мен жай мезгили болом. Сонун кийинип келипсиңер го. Азаматсыңар, баарыңарды жакшы көрөм. Анда эмесе конокторго ырларды ырдай берелиби? Ар жакта.